Аял затыны мүрзөгө коердо көрүп жүрөсүңөр. Беш кабат кепинге оролот, беш кабат, үч жерден байланат. Ошого карабастан, аялды мүрзөгө коер кезинде жакындары жакын келгиле, чочундар алыс баргыла дейт. Эмне үчүн? Жакын туугандары, махрамдары келгиле, чочун эркектер алысыраак тургула дейт. Аялды кармабасын деген сөз, өлгөн денесин да кармабасын. Аялды денеге мүрзөгө коюп жаткан кезде пардапуш деп үстүнө бир материалды жабып турат. Эмне үчүн? Лахатка койгонго чейин беш кабат материал менен оролуп, үч жерден бекем байлаган, бир жери ачылып, чочун бир эркекке көрүнбөсүн дейт. Өлүккө ушунча көңүл бурабызбы? Чочундар кармабасын, махрамдары кармасын дейбиз. Анда эмне үчүн тирүүлөргө көңүл бурбайбыз? Эмне үчүн тирүү кезинде ошондой кызганбайбыз? Сен чочунсуң, карындашыңдан алыс тургун, бунун бир жерин карабагын дебейсиң.